Кечки салам баарыңыздарга! Биз бүгүн ушундай чыптама чыгардык. Караңыздар, сонун, окантовкасын ак менен койдук. Мындай кылып алдына топчу койгон жокпуз, алдын мындай боо кылып койдук, байлана турган кылып. Караңыздар, мындай чыптама шырылган. Ушундай дизайнерди чыгардык да бүгүн, мындай кылып өзгөртүп дегендей. Астына топчусу жок, алда байлама болот. Ал эми алды ушинтип шырылды, арты да ушундай шырылган. Чекелери ушундай ак менен окантовкаланып тигилди. Сатыкка чыгардык. Баарыңыздарга сунуштайм. Заказ берүүчүлөр болсо, номерге жазсаңыздар болот.